ОблГАИдамын, жалпак тил менен айткандачы. Бүгүн эртең менен ОблГАИнын пресс катчысы мага байланышка чыгып, эмне болгон, кандай болгон, кечээки нарушение менен турган МАИ кызматкери, инспектор тууралуу маалымат алган. Андан сырткары дагы ички иликтөөдөмүз деп бирөөлөр байланышка чыгып, кайсы датада болгон, эмне болгонун менден сурады, подробно айтып бергем. Анан кийин ал инспекторго протокол түзүлүптүр, что туура эмес турганыначы. Протоколдун копиясын азыр мага чакырып көрсөтүп атышат. Көрүп алсаңыздар болот протоколдун копиясын. Суммасы 1000 сом жазылыптыр. Орусча айтканда, герой своего народа дегендей, кечээ ошентип атагам ал инспектордучу. Бул демеги машина номери Нексиянын. Мен ойлойм, ушул протоколдон кийин тиги инспектор кичине жол эрежесин сактап, сылык болуп калат депчи. Бул экинчи жолу болуп атат. Биринчи жолу былтыры ГорГАИнын бир сотрудниги протокол алган өзүнөчү. Мен эми оюм, максатым жамандабаш эмес инспекторлор жана милициянычы. Просто эрежени так сактап, өздөрү үлгү болуп бериш керек биринчиден, экинчиден, сылык болуш керек.